Мына менин ушул жерде көптөгөн кесиптештерим жанагы ЮКЦ цемент заводу боюнча маселе көтөрүп кетти да. Мен айтат элем, биз баардыгыбыз, мына Жогорку Кеңеште отургандар, депутаттар, мыйзамды сыйлайлы. Мыйзамдуулугу ал жерде ошол кулатып айыл өкмөтүнө таандык. Себеби дегенде, Жогорку Сотко чейин жетип, Жогорку Соттун чечими бар. Бүгүнкү күндө гос актын дагы ушул кулатып айыл өкмөтү берип атат. Анан бүгүнкү күндө азыр деле токтом чыгарыптыр, мисалы, өткөзүп ошол жака. Эми бул жерде тартыш эле ошол ЮКЦ цемент заводуну регистрация каттоосуну ошо Ноокат районуна коюш керек болгон маселе болуп атат. Бул жерден эчтеке жок да. Андан кийин жанагы 50-50 деген салык, бул туура келбейт ал. Рахмат. Салык кодексинде да кандай жок. Ошондуктан, Мурат Кайратбекович, ошону карап, реалдуу кылып, мыйзамдын негизинде, мыйзамга таянып чечип коюңуздар. Анан бул жерде эки элге мындай кылып бири бирине айткан туура эмес келет да. Мыйзам Рахмат. каерде болсо, ошол жака карап чечкиле. Ал боюнча дагы тапшырма берилет, азыр көп маселе көтөрүлдү.